Assalamu alaikum, süyüktüü tele görüşlör, mırzalar, ayımdar, atalar, apalar, sınalga jakınıraga oturuŋuzdar, antkene salam Kırgızstan başталып жатат. Саламатсыздарбы? Кутмандуу угушуп кечиңиздер менен кайрадан сиздер менен амандашып, стартка биз даярбыз, барсыздарбы? Албетте дагы бир жолу барыңыздарга ысык салам айтып, сиздер ишембе күнүн канчалык чыдамсыздык менен күтсөңүздөр, биз дагы ошончолук чыдамсыздык менен күтүп, кайрадан келип калдык. Амансыздарбы? Сүйүктүү телегөрүүчүлөр, биз сиздер менен ар дайым тыгыз байланышта болгонго аракеттенебиз. Ошого карап, Instagram баракчаларыбызда бизден көптөгөн өтүнүчтөр боюнча суранып жаткан Ырчы мырза чакырылып турат. Ал эми азыр ким чакырылганын башынан бир аз интрига болсун деп айтпай туралы. Эң башкы башында маанилүү болгон нерсеси бул кызыктын баары эле алдыда. Биз менен болуңуздар. Салам Кыргызстан, биз баштадык. Мынакей, кайрадан ушинтип кыргыз эли менен амандашып атабыз. Бүгүн конокко кимдир келет экен? Мен укпай калыппын. Укпай калсаң азыр дароо эле Санжар тааныштырат. Бүгүн деген биздин кыргыздын өздөрү жаш болсо дагы кыргыздын атын алыска чыгарган, тээ чет мамлекетке чейин чыгарып жүргөн таланттуу жигитибиз жана кызыбыз келет. Жигитти биринчи баштайлы. Кананда Санжар. Албетте эле сүйүктүү телегөрүүчүлөр, бир гана сиздер үчүн жана жалпы Кыргыз эли үчүн Салам Кыргызстан түнкү шоу программасынын 3-чү сезонунун сыйлы коногу болуп Омар Жанышев келип турат. Тосуп алыңыздар. Келиңиз урматтуу, сүйүктүү кыргыздын жылдызы келди мынакей. Куш келипсиз Омар мырза. Саламатсыздарбы? Саламатчылык, жакшы келип алдыңызбы? Жакшы, жакшы келдик. Денсаулугуңуз, иштериңиз, жумуштарыңыз баары жакшы болуп атабы? Кудайга шүгүр. Ал эми сиздин чыгармачылыгыңызда кандай дагы бир жаңылыктар боло тургандай болуп атат? Чыгармачылыгыңыз кандай өсүүдө баратат? Мына жакынкы күндөрдө сизди региондорго, айыл жерлеринде биздин кыргыз калкы менен жолугушуп жүрөт экенсиз. Кандай ийгиликтерди багындырып атасыз? Жакшы концерттер жакшы болуп атат, кудайга шүгүр. Ошол концерттерден сиздердин конок болуп келдим. Чакырганыңыздарга терең ыраазычылыгымды билдирем. Кудай кааласа 20-21 мартта Бишкек шаарында биздин борборубузда дагы концерт белгилеп атабыз. Кудай кааласа жакшы өтөт. Жеке концерт. Андан кийин түндүк жакка кетебиз. Мен сиздин чыгармачылыгыңызда Кыргызстаным деген ырды бир мен эмес, кыргыз элин бардыгы жакшы көрөт. Ушул жакынкы концертке албетте жаңы ырларды даярдап атасыз. Ошо Кыргызстан, Кыргызстан деген ыр сыяктуу жарып чыга турган дагы ырлар барбы арасында? Кудай буйруса ырлар жазылып атат. Ырлар айтор көп. Элдин көбү айтмакчы, ырчылар дагы көп. Ырчылар көп болгонго байланыштуу ырлар да көп. Анан кийин угуучулар өздөрү дагы кайсыл ырды угарын билбей калышты. Мурун ырчы аз болгонго байланыштуу же балким жаңы стилде ырлар чыкканга баягы кайсыл ырды жазбасаң сөзсүз түрдө элдин баягы кулагына хит болуп турчу деп койсоңуз. Көбүрөөк хит болуп турчу. Бул биздин Кыргызстанда гана эмес, дүйнө жүзүндөгү болуп аткан бул проблема эмес, баягы ушундай көрүнүш. Азыр негизинен эле хит ырлар аз. Анан кийин албетте ошол Кыргызстан деген ыр чыгышы дагы ошол убакка туура келип калды, баягы ошкок алаңдары болгон убактарга. Автору ким? Автору Мирлан Ниязов байкебиз жазган. Сөзүн Кундуз Эжекебиз менен ушул Жылдызбек байкебиз жазган. Албетте ошол обондо дагы сөздөрдө дагы өзүм дайыма отурам. Анан кийин ошол нерсени переживать этип тутканга байланыштуу ырда дагы ырдалып атканда дагы ошол баягы жүрөктөн чыккан нерселер жүрөккө жетет дейт го. Бул ошондо Кыргызстан деген ырыңыз сиздин эң жүрөгүңүздөн чыккан ырларыңыздын бири. Анда сиз ушул Кыргызстан сыяктуу биздин азыр Кыргызстанда чын эле мындай хит болгон ырлар деле көп эле кездешет. Ушу кыргыз ырчыларынын ичинен кимди жакшы ырдайт деп баалай аласыз? Негизи ырчынын дагы көп критерийлер менен бааласа болот. Вокал жагын алса болот. Негизинен артист бул комплексный бир нерсе да. Келбети, бийлегени, ырдаганы, вокалда дагы бирөө академический вокал, бирөө фольклорный вокал, бирөө поп жанрында болушу мүмкүн. Анан кийин жалпы эстрада жанынан, шоу-бизнес жанынан ала турган болсок,
Вокалы күчтүүлөр бар, бирок алардын баягы жүрөккө жеткиликтүү ырдай турган бир баягы эмелери дагы слабо болуп калат да. Академическийлерге көбү. Анан кийин аларда тарын калбасын, баягы алар албетте вокал жанынан бизге караганда күчтүүрөк болот. Ал эми ырды баягы жакшы ырдап, изденип ырдаган жакшы досум бар. Ушу Мирбек Атабековду көбүн эле баштан айтып келем. Ошол досусунун ырларын ырдаганын манерасын дегеле баягы ыр тандоодогу өзүнүн чутьё деп котко баягы сезимин баалайм. Бир эле бизге эмес, баардыгын эле белгилүү биздин ырчылар бөлүнүшөт да. Элита, айыл ырчылары, той ырчылары, сиз айтмакчы жана академический эмелерди, вокалдардычы. Сиз кайсы жагына бөлүнөсүз? Кайсы командадасыз? Бурчка такадым окшойт, э, тупике. Негизинен ушу элита деген сөздү мен укканда аябай күлгүм келген башында. Бул нерсе мен үчүн жат эле нерсе. Бардык ырчылар менен жакшы мамиледе болгонго аракет кылам. Себептен бардык кесиптештер башында бар эле жаңы ырчылык баштайт. Анан кийин бара-бара убакыттын өтүшү менен. Анан кийин фольклорду баягы филармонияда иштеген байкелер эми баягы дос болгонго байланыштуу өзүнчө шернелери бар. Сиздердин өзүңүзчө шернелериңиздер бар. Алып баруучу тамошоочулардыкы өзүнчө. Анан кийин биз баягы досторубуз менен дагы өзүнчө ким баягы кимге жакын дос болсо эле ошол эле болуш керек. Негизинен баягы сахнага чыкканда баарыбыз эле баардыгыбыздын ичара саламыбыз. Ооба. Саламыбыз түз эң негизгиси. Ал эми Омар деги эле биз сизди азыр чыгармачылыктан дагы алыс кылып башка бир тарабынан элге таныткыбыз келип турат. Ал билим адамы деп. Сиздин билишиңиз боюнча аябай көп изилденесиз, аябай көп окуйсуз, окуган аракет кыласыз жана азыркы учурда сиз үчүн эмне кызык болуп жүргөн кези? Чыгармачылыктан, чыгармачылык дүйнөсү деги эле ыр дүйнөсүнөн сырткары эмненин үстүндө, изилдөөнүн үстүндө жүрөсүз азыр? Азыр изилдөөнүн үстүндө жүрөм десем кичине мугалимдерим күлүп калышы мүмкүн. Себеп дегенде академ отпуск сыяктуу баягы убакыт алып кеткем. Өзүм Ататүрк Алатау университетинде ошо аспирантурада окуйм. Негизинен ошо изилдөө үстүндө жүрүшүм керек эле, бирок убакыттын тардыгына байланыштуу кичине гастролдор болуп калганга байланыштуу бул нерседен четтеп калдым. Негизинен албетте айтат го, адамда үч ашказан болот депчи. Биринчиси бул курсак, экинчиси көкүрөк, үчүнчүсү баш деп. Бул үч ашказандагы азыкка муктаж экен. Бул ашказанды дайыма сиздер айтмакчы жакшы ушу конфеттер аркылуу атайы. Ошолор менен тойгузсак болот. Экинчиси көкүрөктө бул сөздөр да руханий байлык, жан дүйнө, ибадат менен, жакшы адеп ахлак менен байыт, азыктанат. Ал эми үчүнчүсү болсо бул баш сөз түрдө китеп окуп билим алуу. Бир ислам дининде эле негизинен эле ар бир адам баласы үчүн парз дейт. Ошондуктан ушул үч ашказанды тең бирдей караганга аракет кылыш керек деп ойлойм. Чоң рахмат. Эми ушул жерден баштап дагы бир сурабай койсок болбой турган бир нерсе, чынчылай турган суроо болушу мүмкүн, бирок кыргызда байыртан сөз бар: ак ийилет бирок сынбайт дейт. Бир учурда өзгөчө бир кырдаал болду, жала жабылды деп айтылды, деги эле көбүнүн бул окуя бүттүбү, бүтпөй калдыбы, бир тамашалуу нотасында аябай негатив жакка өткөнүн кажети жок. Ошол жанагы эле элдин баарынын оозунда турган эмнеге Жантамир, Санжар, Назира, Гүлжана суроо айтат деген. Мен дагы сурайын деп аткам. Фасоль маселесине мен дагы сурайын деп, бирок бираз жибитип алайын деп аткам. Бираз жибитип алайын деп. Жибитип албадыкпы азыр? Сурап алдык, билимдүү деп айттык, мактадык, эми сурап алалы дегенмекчи. Омар, эми ошонун мүмкүн болсо бир чети чыгарып. Элдерге кызык болуш керек да, бул элдин баары эле билсе керек муну. Эми ар бир адам башына сыноо келет экен. Ушул сыноо башыма келгенде көп адамдар жигиттин башынан нелер келип, нелер кетпейт деген сөздөрдү айтты эле. Анан кийин бул дагы Кудай тарабынан келген бир сыноо деп кабыл алдым. Иншалла бүттү. Адилеттүү жагына, акыйкаттуу жагына бүттү. Кайрылысы, түрдө жакшы сөз бар, кайрылысы деген. Бул нерседе да сага береке бар деген сөздү түшүндүрөт да. Демек Кудай таалам каалаптыр, жашадык.
Негизи сиз өзүңүз фасоль менен мындай иштеп көрдүңүз беле? Жок, жок, жок. Бу ал окуудан кийин элдин ойлоп калды, а бул Омар деген татүгөнгөн Мамет Турбаев, магнат Турбаев, фасоль магнат. Нар жак бер жак движениясы чыгып калды, элдер ошону жеке менден деле көп сурагандар болду. Эми билдиңби, уктуңбу деген. İşte demekçi hazır mınakı oşu fasol menin deyip sırap ketpedik be. Ot karajat, konsertte tüşkün karajat, göp dile akça alıp gelbeyt. Birok adan tışkarı siz buna ır jazı otas, giyin iş kerek. Eldin gözüne alın kalğanday, maşın aydaş kerek. Tigindemde degen, özümdün dağı jeke jaşoğunu akça gerek de. Siz anı kayaktan alas. Başka biznesiniz var mı? Jok, jok. Şol, negizden... Toşna fasol dönanda. Irçılar, ırçılar negizden Kudayga şükür bayağı. Kiçine murun nurak, balkim... Karajat жаны кыйынырак болчу, бирок азыр Кудайга шүгүр баягы тойлор болуп калганга байланыштуу ырчылар тойлордун үстүнөн табышат. Эл багат ошондуктан ырчылардын тилеги жакшы деп коет экен. Ар дайым элибизде токчулук болсун, эч кандай кыйынчылыктар болбосун, капчыктары толтурулсун. Той берип турсун, биз келип турабыз. Рахмат. Той демекчи, Назарда мен бир ун тилекти бере албаймынбы? Тойго макул. Мынакей 28 жашка чыгып байке болоюн деп атыпсыз. Кудай куткылсын. А бирок сиз байкеле болуп жүрө бербей качан жезде болосуз? Качан бирөөгө күйөө бала болосуз? Мына убакыт деле келип бышып жетилип калды окшойт. Ооба. Бышып жетип жетилип кичине уже өтүп баратат да. Мындай бырышып баратат да, но фруктолор. Эми үйлөнөсүзбү? Сөзсүз. Качан? Негизинен 23 жашында деп башында айттым эле 19 жашында. 23 көчө чыкканда 25 дедим эле. 25тен кийин эртең бир сүйлө дегенден коркуп калдым. Кудай буйруса, иншалла ушул. Бирок келин бала бар да жүрөгүңүздө. Бизди күтүп турган элди, кыргыз элин бар кызыгып турса керек, бардыгы Омардын өмүрлүк жары ким болду экен деп. Ошол болсо мен абдан даярмын да. Бардыгын даярдап койгом. Өзү жок болот ал. Өзү жок болот байбы? Сен жакшылап айткан болчу. Картеж даяр, съёмкада, ресторан, тамада бардыгы кыз жок болот турду. Кыз жок болот. Кантип жок сен кыргыздар чамдаңыздар, караңыздарчы, Омардай жигиттин жүрөгү бош экен. Кудай кайылса ушул жылга. Эми Омар көчөдө жүрүш оор болуп калат. Тилек кылалы. Анда эмесе балким ушунча жылдан бери бир өзүңүзгө жаккан айым таба албайса, андай кыз жоктур, ушул кандай болот болду экен сизге жаккан кыз бир сүрөттөп бербейсизби? Жок, бул нерсе сөз түрдө бир супермодель же бир деп элестетиши мүмкүн адамдар. Албетте адамдар жүрөгү менен жактырат адамдарды. Ушул жүрөккө жүрөк төп келишип, жылдыздар келишкен адамды карап жүрөбүз. Эми албетте убакыт өтүп кетти, бул нерсени дагы баягы жакшылап ойлонсо туура эмес нерсе убакыт. Анекдоту эсиме келип кетти. Бирөө айтып турду, алтын балыкты кармалыпчы. Инстаграмга кирбеген, Одноклассникке, Фейсбукка кирбеген, интернет түшүнбөгөн атасын сыйлаган, апасын урматтаган, байкесин, эжекелерин бардыгын сыйлаган, ушундай-ушундай ыймандуу, ушундай татынакай кыз таап берчи десе, алтын балыктын давлениясы көтөрүлүп өлүп калыптыр да. Ошондо сен да таппай атасың. Жок, көп ойлошот, ошо критерийлер чоң окшойт деп. Жок, ал нерсе эмес. Мен баягы пайгамбарыбыз айткандай, албетте ыйманына басым жасап ушул жакшы нерселерине төрт нерсени айткан аны элдин баары эле билсе керек, ошол нерсеге эле карап тур эле иншалла. Эми кийинки биздин эфирге келгенче үйлөнүп келиңизби? Буюрса. Амин. Амин. Төртөө тең баары топ келишип турам, буту тайтак болуп калса деле ала бересизби? Бул насип деп. Ал буту же төртөөнүн ичинде. Анда эмесе Омар, сизге кызыктуу маектериңиз үчүн чоң рахмат, жоопторуңуз үчүн да ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сиз тажрыйбалуу инсансыз, Кыргызстан сиз үчүн эмне деген суроо биринчи сезондо жооп берилген. Биринчи сезондо айтылган сөздөрдү айтса болбойт, азыр эми арадан 3 жыл өтүп калды, ошондуктан сиз эми башка бир түрдө, башка бир формада жооп бериңиз. Омар Жанышев үчүн Кыргызстан эмне болду экен? Негизинен ошол биринчи айтканда эле абдан ойлонуп жооп бердим эле. Ошол нерсе чын айтсам оюм өзгөргөн жок. Кыргызстан бул менин мекеним, киндик кан тамган жерим. Бардыгыз өлүмдөн кача албайсыз, өлгөндөн кийинки турпагым. Бул менин Кудайым буюрса балдарым өсүп, балдарым дагы ушул жактан агарып көгөрө турган жер. Бул менин элим, бул менин авам, бул менин суум. Айтор бардык нерсе мени курчап турган жакын адамдарым, сиздер, коллегаларым, сахна, бардык нерселер ушул. Кыргызстанда бүт нерсе Омардык экен, көрдүңөрбү? Абага чейин.
Omar sizge çoğun rahmat. Rahmat. Ejekleriniz jana jogoruda aytılgan kaloo tilegine moozuna майды коюңуз, кийинки чакырылганда балким статус өзгөрүп, колго шакек пайда болуп калып келип калышыңыз мүмкүн. Ошондуктан келиңиз. Бойдок Омар менен жылдызды селфиге түшүп алалы. Ооба. Бойдогу менен коштошо электе түшүп алалы. Келиңиз. Келиңиз, Омарды ортага алабыз. Бара келди. Омар, салт кайланганда эле эми биз сизди дагы конкурска, оюнга чакырабыз. Келиңиз сахнага чыгып берсеңиз. Бизде. Омардын сүйлөп атканда көзүнө бир кайгы сезими келип, 28ге толуп калдым. Сахнада бийлей турган убактарым аз эле калды дегенде биз дагы жөн кетирбей эми сиздин жана акесин таныткыча бийлет алалы деп чечтик Омар мырза. Мурда да бийлеген болчу. Мурда дагы бийлегенсиз. Азыр дагы бийлетесиз, бирок мурункудан айырмаланып сиз биринчисинде сизге биз түрдүү жанрдагы бийлерди бийлеткенбиз. Ал эми азыр дүйнөгө белгилүү болгон бул оюнду 180 тилге которуп ойношот крокодил. Крокодил белик баарыбызга белгилүү. Бул жакта биздин эжекелерибиз турат. Алар чын эле билишпейт ким болгонун, кимне даярдалганын. Сиз крокодилди, бирок жөнөкөй эле сөздөр эмес, бул дүйнөгө белгилүү болгон адамдарды бий аркылуу таанытасыз. Эч ордугу жок. Сизге көргөзөм, телекөрүүчүлөргө көргөзөм. Жана биздин көрөрмандарга маалымат беребиз. Ал эми биздин кесиптештер эчтекени билбейт. Сиздин кыймыл аракетиңиз менен булат тапкан аракет кылат. Сүйлөштүкпү? Ал эми эмне десеңиз, мындай сиз жакшы көргөн бир инсандын бийиси менен баштайбыз. Разогрев үчүн жеңилирээк болуш үчүн. Андан соң кийинкилер бир аз оор-оор болуп кетирет. Телекөрүүчүлөрүбүз даяр болсо, сыналга жакыныраак отуруңуздар. Көрөрмандар кол чабалар жаңырсын. Омар крокодил бий менен ортого келип бериңиз. Биринчи. Жөп-жөнөкөй биринчи. Баарыбызга көрүнүктүү болуп окшойт. Бизге көргөзбөйсүң. Сизге көргөзбөйбүз. Биз табыш керек, э? Ооба, сиз табышыңыз керек. Өкөңүздөр табасыздар. Мына Омар, сиз көрдүңүз, кесиптештерибиз көргөн жок. Анда эмесе 1 2 3 баштадык. Майкл Джексон. Баракелди, баракелди. Бул эми репетиция. Андан соң кийинкиси бир аз оорураак. Даярсыз Омар, элесет алыңыз. 1 2 3 баштадык. Оппа, Гандам Стайл. Баракелди, баракелди. Жакшы, мындай. Булар Санжар жардамчылары жанындагы кесиптештерине билгизип койуптур, айтып койуптур дегениңиздер, айткан жокпуз. Чын аларга биринчи жолу көрүп атышат, анда эмесе кийинкиси. Буну эми ушул оорураак, биринчи, экинчиси жеңилирээк болчу. Так. Ламбада. Жок. Жок, ай, ламбада мындай да. Чыгыш бийи. Жок. Бул бир ырчайым, ким болду экен? Гүлнур Сатылганова. Жок. Айгерим Расул кызы. Американ. Шакира. Баракелди. Жок, сүйлөбөңүз, сөз колдонуу болбойт. Ошол эле форматтан, бирок бир аз башкача. Тамаша, мен мынтип эле биле албайм. Мирбек Атабеков? Жок. Окшош. Андан кийин чыккан. Сүйлөбөй. Нурлан Насип. Жок. Окшоштуруп бериңиз. Кана. Кана. Табыш керек. Арсен. Жок. Арсендин жакын досу. Билбектин жакын досу. Омар. Баракелди. Сендин жакын досу, Мирбектин жакын досу айтай. Ал эми бул байкебизди биз деле жеке өзүбүз аябай жакшы көрөбүз. Кыргызстанда эң мындай ярко бийлеген бирөөлөрдүн. Бул байкебизден. Так. Мерген Турган. Жок, жок, жок. Кандай бийлер бар эле? Ушул эле бар го дейм. Расул Маматкулов. Жок. Мериген Турган менен Расул Маматкулов ушундай бийлери барбы деген? Бул биздин ырчы эмес. Адаштырып атпаймынбы атайын? Кандай муну? Мындайлар бар эмес беле? Ким? Кандай варианттар бар?
Türeski seriallardan beri davet bul. Таркан. Карайже, карайже. Карайже деп. Э, Гүлжан ажай. Неме? Э, ким? Мен тутпайбы. Гөөс ещё рэпер. Э, Омар, сиз бирде, сиз биле бериңиз, биле бериңиз, аха. Болду шуле, билингдет ким мен анын. Эми ал аябай жакшы билет да просто. Э, жакында да варианттар бар, бир эки-үч вариант. Бүгү башталат. Айтышкан. Бионси. Баракелде. Оо, баракелде. Да, Надежда көз бул башталган Бионсине таанып болчу. Бул дагы бул башталган Бионсинин эң жакшы подружкаларынан бири. Ох. Бага, бага башталат. А, бул байк. Ой, бул адамды турашы өтө кыйын да. Бекборбиев. Дароо эле. Аны быдан башталат деп ойлойм. Ошол форматка жакын. Бактияр Токторов. Баракелде. Ой, мындай. Ошол форматка жакын эми бир-эки движениясын көргөзүп коюңуз да кыймыл аракет болсо. Так, байкебиз. Кана. Монт туруп дөйме жерлери бар эле монт. Омар Янышев, Волчаева. Эң сонун бийлеп, эң сонун образдарды жаратып бердиңиз. Ушундай сиздин жакшы бийлегениңизге биз сизди куру кол калтырбай, биздин Салам Кыргызстан берүүбүздүн башкы демөөрчүсү, Ата кондитердик фабрикасынын таттууларын сизге белек кылмакчыбыз. Болчу апабыздар Омардын таттуусу сизге буйрусун, аш болсун. Ар дайым дасторкондо Ата кондитерлик таттуулар сиздин үйүңүздө болсун. Чоңорда сизге эркин микрофон, келиңиз көрөрмандарга кыргыз элине кайрылуу жазсаңыз болот. Сиздердин жалпы жамаатыңыздар терең ыраазычылыгын билдирем. Ушул жакшы кубаттуу кештин бир ырдаган ырын уктум жакында эле. Деми жок ыр төксөм да дем берип турган элим бар деген ушул жакшы бир саптар бар экен. Ушул жалпы кыргыз элиме терең ыраазычылык. Кандай гана кырдаал болсун, кандай гана жашоодо, кандай ырларды хит эмес, демдүү, деми жок ырлар жазсам дагы ар дайым кол чабып колдоп турасыздар. Сиздерге терең ыраазымын. Чын жүрөгүмдөн силерди сүйөм. Рахмат. Бар болуңуз. Дагы бир жолу куш келипсиз. Кийинки дагы ушундай биздин куттуу студиябыздан жолукканча саламатта болуңуз. Биз сиз менен коштошобуз. Түгөйүңүз менен келиңиз. Анда биз де Омарды коштошуп коюуга уруксат бериңиз. Рахмат. Кол чабалар Омар Жанышев. Чоң рахмат. Кайрадан беришкенче сак саламатта калыңыз. Жылмаюгардайым себеп табылса жашоо татту карачы ар бир үйдө бөбөктүн үнү жаңырса жашоо татту карачы ар бир күнүн жүзүнө күлкү арнаса жашоо татту карачы ар бир адам колуна бакыт кармаса жашоо татту карачы Жаңыланган таттуулар менен Ата компаниясы кайрадан жаныңызда. Ата жашоо таттуу карачы. Урматтуу айымдар, жаркырап жаз келе жатат. Бардыгыңыздар шашылыңыздар. Алёнада эң сонун стилдүү сонун мододагы кийимдер бар. 36-чы размерден 64-чү размерге чейин. Дарегин жазып алыңыздар. Караван сода борбору 1-чи кабат бутик 6А Алёнага барсаңыздар сонун кийимдер табасыздар. Көркөмү көз алдырган сонун көйнөктөрдү кийип алып мээримге келсеңиздер мээрим сиздерди дагы сулуулугуңуздарга сулуулук кошуп ай чырайыңыздарга ай чырай кошуп берет. Андыктан мээримге чоң ыраазычылык билдиребиз. Баарыңыздарды мээримдин салонуна чакырабыз.